Кстати, пап, как профессор, как преданный человек твоего великого кыргызского языка, прочитай лекцию для наших сотрудников. Ай балам, сенин айтышниктериң лекцияны угуп, маани берип угушабы? Анан калса, силердин кызматкерлердин бардыгы русский язычный эмеспи? Да ладно, пап, мы вечно спорим насчет языка. У меня своя правда, а у тебя своя правда. В том, что мы выросли вот такими, виновато именно ваше общество. Эй, биз эмес, коом күнөөлүү. Ал кезде Бишкекте саналуу гана кыргыз мектеп бар болчу. Да ну, не оправдывайся. Допустим, тогда было виновато общество. Сейчас кто виноват? Ныне 80% детей города обучаются в русских школах. Пап, сиди и подумай. Ну, кому нужен твой великий кыргызский язык? Пройдет время, твой язык станет абсолютно никому не нужным. Эй, Кемпай, кыргыз тили бар үчүн биз өз элибиздин, мамлекетибиздин, ата журтубуздун ээси болуп жүрөбүз. Кыргыз тили жок, сен кимсиң? Кыргыз тилин жээрип, бардыгы эле кете берсе, ким калат? Эмне болот кыргыз тили менен? Кыргыз тили үчүн далалат кылып, жан күйгүзгөн сендей балам болсо. А как ты хотел? Не хочешь читать лекцию? Найдем другого человека. Эй, балам. Да ладно, хватит. Не морочь мне голову своим великим инетилем. Чоңата. Азаматым. Не болду? Сен. Көкөрдү бошотуп алайын? Азаматым менин, азаматым. Дагы айтчы. Кулалы таптап куш кырдым, курама жыйнап жырткым. Азаматым, кулалы таптап куш кылган, курама жыйнап журт кылган. Азаматым менин. Мына, кыргыздын келечеги мына. Кыргыз тили өлбөйт. Азаматым мен, азаматым.